الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. حي على خير العمل، حي على خير العمل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Агайын, жалпы жаштар, укаларым, мына ушул жерде олтурасыздар. Мына ушул Аллахтын үйүнө келип, пешенебизди саждага коюп, Аллах Таалага кулчулук кылып, 30 күн туткан орозобуздун кабыл болушу үчүн Аллахка жалынып, жалбарып, тилектер кылып, дуалар кылып кетип атабыз. Аллах Субханала Таала ушу койгон кадамыбыздын шарапаты, туткан орозолордун шарапаты, жүрөгүбүздү жаратканга болгон талпынуу менен Аллах Таала ыраазы боло турган иштерге багыттоо менен сиз бизди туура жолго баштасын. Илайым, ата энебиздин өмүр ырыскына барака, пайыз берсин. Ушу сиз биздин ата энелерибиз. Биздин Аллах Тааланы сүйгөн салих банда болгондугубуз үчүн, биздин элдин, журттун кызыкчылыгына жараган фарзанд болгондугубуз менен сыймыктанып, бактылуу жашап кете турган бактылуу, маңыздуу өмүр насип кылсын ата энелерибизге. Илайым, Аллах Субханаху ва Таала кадамдарыбызды өзү ыраазы боло турган туура жолдон айырбасын эч кимибизди. Эми Аллах Субханаху ва Тааладан канчалык жалынсак, жалбарсак, аздык кылат. Кудай Таалам эмне тилесек, тилегибизди берсин. Кудай Таалам ушу маңыздуу, маанилүү, кадырлуу жашоо насип кылсын баардыгыбызга. Аллах Субханаху ва Тааладан ушундай бир көп тиленейлик, өмүрүбүздү пайдалуу, өзү ыраазы боло турган, коомго, журтка, динге пайдабыз тие турган пайдалуу иштер менен алек кылсын өмүрүбүздү. Өмүрүбүздү ушундай баалуу иштерди кылуу менен маңыздуу өткөрсүн илайым. Урматтуу жамаат, Кудай кааласа, ушинтип күндөр өтө берет экен, айт намаздар келе берет экен, күнүмдүк тиричилик менен алек болуп, бул жалган жашоонун өзүнө жараша түйшүгү менен алып урушуп, өмүрлөрүбүз өтүп кете берет экен. Кудай Таалам ушул өткөргөн өмүрлөрүбүздү, жашаган жашоолорубузду маңыздуу кылсын. Мына бүгүн ушинтип айт намазы, орозо бүтүп, орозону дагы эсен аман бүтүп алдык. Алыбыздын жетишинче ыхлас менен туткан орозобузду Аллах Таала өз дарахында кабыл кылсын. Садаң тең жаштар, ушунча мечитке келип атасыңар. Таравих намаздарды окудук, орозону алыбыздын жетишинче туттук. Бейишибиздин канаты болгон, бейишибиздин эшиги болгон ата энелерибизди кадырлап, кадырына жетип, бейишибиздин эшигин ачып алганга аракет кылайлы. Ушунча кылган аракеттерибиз, окуган намаздарыбыз, туткан орозолорубуз биздин ата энелерибиздин бактылуу өмүр сүрүшүнө, бактылуу куунак жашашына өбөлгө болсун илайым. Мен бир эки күн мурда бир ушундай сонун бир хадис окудум. Ошол хадисти силерге айта кетейин. Кулаңарга күмүш сырга болсун. Бу жалган дүйнөдө, бу өткүнчү дүйнөдө ата энесини кадырлап, ата энесинин баркына жетип, ата энесини сыйлап, ата энесинин бактылуу жашашына себепкер болгон ар бир фарзанттын өмүрү аянычтуу болушу мүмкүн эмес. Садан тең жалпы жамаат, эң биринчи жаштар, биздин кыла турган ишибиз ата энебиздин көз жашын төгүшүнө себепкер болуп калбайлы. Ата энебиз биз бар экен, бул дүйнөдө бактылуу, куунак, шаңдуу жашашына, асман үзүлүп жерге түшүп калса дагы, өлүп өлүгүбүз жерде кала турган деңгээлде болсок дагы, алардын куунак жашашына, бактылуу жашашына, маңыздуу жашашына шарт түзүп беришибиз керек. Эгерде жүрөгүбүздө ар бирибиздин каалообуз аянычтуу өлүм көрбөйлүк десек. Аллахым эч кимибизди, баардыгыбызга узун өмүр берсин. Бирок эми бул кандай ачуу болсо дагы айтып деп коюла турган сөз болгондуктан, мына Аллах Тааланын улук минбарында бул сөздөрдү сиздерге айтып атам. Ар бир жаш ата энеси барлар, кулаңарга күмүш сырга, мына бүгүн мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бүгүн мүмкүнчүлүк бар. Ата энени кадырлап, ата энени барктап, Бейишибиздин эшигин ачып алганга. Ат-тухуру, ат-тахарату мифтахус салат, ас-салату мифтахул жанна деген. Тазалык, таарат намаздын ачкычы болсо, намаз бейиштин ачкычы. А ата эне болсо бейиштеги эки канаттуу эшик деген. Аллах субханаху ва таала ушу окуган намаздарыбыз, туткан орозолорубуз, ушу орозо айындагы кылынган баардык тилектерибиз, дубаларыбызды Аллах таала өз даргайында кабыл кылып, сизди бизге бу дүйнөдө өзү ыраазы боло турган салих амалдарды кылып, ата энебиздин батасын алып, маңыздуу жашашты баардыгыбызга насип кылсын. Бүгүнкү ыйык Рамазан айт баардыгыбызга маарек болсун, баардыгыбызга маарек болсун. Бүгүн кош майрам, жума күнүбүз дагы мубарак болсун. Аллах субханаху ва таала өмүрүбүзгө, рызкыбызга, жашообузга, ден соолугубузга Аллах таала барака берсин. Урматтуу жамаат, сиздердин ушу мечитке койгон ар бир кадамыңыздар Аллах таала бүгүнкү ыйык күнүбүздү, айтыбызды мубарак кылсын. Баардык кылган тилек, максат, дубаларды өз ырайында кабыл кылсын. Урматтуу жамаат, катарыбыз эч качан бузулбасын, жамаатыбыз кемибесин. Илайым Аллах субханаху таала баардыгыбыздын өмүр, рызкыбызга барака, пайыз берип, кийинки айт намаздарга эсен аман жетишти баардыгыбызга насип кылсын. Аллах субханаху ва таала туткан орозолорубузду, орозо айында кылынган баардык садака, орозо берилген орозо питирлерди өз ырайында кабыл кылсын. Кылынган баардык амалдарыбызды ден соолугубуздун жакшы болушуна, өмүрүбүздүн узун болушуна, бактылуу, маңыздуу, куунак жашашыбызга себеп кылсын. Аллах субханаху ва таала, Аллах субханаху ва таала ушу калбыбызды, баардыгыбыздын жүрөгүбүздү кенен кылсын. Бири бирибизге болгон мээр, мухаббатты арттырсын, тууганчылык мамилебизди бекемдесин Аллах субханаху ва таала. Урматтуу жамаат, бири бирибиздин жакшыбызды ашырган, жаманыбызды жашырган, жакшылык иштерде бири бирибизди колдоп жүргөн, жамандык иштен бири бирибизди дайым тыйып, кайтарып жүргөн күйүмдүү эл кылсын. Аллах субханаху ва таала мындай айт намаздардын дагы көбүн окушту баардыгыбызга насип кылсын. Эмесе намазды баштадык, сапты тегиздеп тура бериңиздер. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Урматтуу жамаат, Аллах субханаху ва таала ушундай бактылуу күндөрүбүздү түбөлүктүү кылсын. Жамаатыбызга көз тийбесин илайым. Жамаатыбыз, катарыбыз эч качан бузулбасын. Бүгүнкү Окуган айт намазыбызды Аллах өз даргахында кабыл кылсын. Аллахым баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Жашы кары дебей туткан орозоңуздарды Аллах Таала өз даргахында кабыл кылсын. Мечитке курсанчылык, сүйүнүчтөн айт намазды ниет кылып, орозо менен коштошуп, туткан орозолордун кабыл болушуну, берген орозо питилердин кабыл болушуну үмүт кылып, сүйүнүчтөн кадам коюп келген ар бир тууганымдын өмүр ырысына Аллахым барака берсин. Кылган баардык тилек, максат, дубаларды Аллахым өз даргахында кабыл кылсын. Аллах Субханаху ва Таала кийинки айт намаздарга дагы оору сыркоодон сырт, тынч, бөөдө кырсыктардан алыс кийинки намаздарга дагы эсен аман жетишти баардыгыбызга насип кылсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. О кудурети күчтүү жараткан Аллахым, о ырайымдуулардын ырайымдуусу, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, 18 ааламдын парвардигары, кыямат күндүн ээси, кудурети күчтүү жараткан эгам, туткан орозолорубузду, окуган таравих намаздарыбызды, берген орозо питир садакаларыбызды, бүгүнкү окуган эки ракат айт намазыбызды өз даргайыңда кабыл кылгын. О эгам, о дубаларды кабыл кылуучу, бенделеринин арызын, нааласын дайым угуп туруучу жараткан эгам, кылган тилек, дуа, максаттарыбызды өз даргахында кабыл кылгын. Бүгүнкү ыйык Рамазан айт күнүндө кылынган баардык тилек, максаттарыбызды өз даргахында кабыл кылгын. Мына ыйык айт күндө, Аллахым, баардыгыбызды өз паанахыңда асырагын. Аллахым, жүрөктөрүбүзгө тынччылык, кең пейилдик, катыржамдык, бактылуулук ата эткен. Жүрөктөрүбүздү, Аллахым, кыжаалатчылыктан, кайгы кападан арылткын. О Аллахым, мурда, кийин билип билбей кылган баардык күнөөлөрүбүздү, Аллахым, өзүң кечиргин. О Аллахым, я Парвардигара, өзүңдүн ыраазычылыгың үчүн койгон ар бир кадамдарыбызды өзүңдүн туура жолуңдан адаштырбагын. О Аллахым, о жараткан эгам, эч бирибизди, баардык жамаат, баардыгыбызды, Аллахым, жокчулук, муктаждык, оор сыркоо менен сынабагын. Аллахым, я Парвардигара, эки дүйнө барчабызга бактылуу, маңыздуу жашоо насип кылгын. Өмүр ырыскыбызга барака, пайыз берген. Аллахым, динибизди терең түшүнүп, Аллахым, өзүңө кулчулук кылып, диндин рахатын, маңызын татып, бактылуу жашоо баардыгыбызга насип кылгын. Аллахым, я Парвардигара, эл ичинде, журт ичинде оорулуу бир туугандарга шыпа берген. Өзүңө асан, өзүңө оңой, Аллахым. Аллахым, парзантсызга парзант берген. Аллахым, тиричилиги оор, тиричиликте кыйналып жүргөн бир туугандарымдын тиричилигине жеңилдик ата кылгын. О Аллахым, я Парвардигара, жүрөктөрүбүздү кең кылгын, жүзүбүздү жарык кылгын. Аллахым, я Парвардигара, карызы барлардын карызынан кутулууга өзүң жардам берген. Талаа түздө мусапырчылыкта тиричилик кылып, ата энемди багайын, ата энеме пайдам тийсин деп мусапырчылыкта жүргөн баардык бир туугандарым, бала чака. Эже карындаштардын өмүр ысына барака пайыз берген, сапарларыны бейкатар кылгын, залымдын зулумунан сактагын, караандай дооматтан сактагын. Аллахым, тапкандарына барака пайыз берген, иштерине рыбажы берген, оору сыркоодон алыс кылгын. Аллахым, дуаларды кабыл кылуучу, дайым бандаңдын арызына, бандаңдын арманына кулак тутуучу улук зат, мына ушул жерде кылынган баардык тилек, дуа, максаттарыбызды өз даргахыңда кабыл кылгын. Аллахым, мына ушул мечитибизди абад кылгын, мечитибиздин абад болушуна салым кошкон, жылуулугуна, кооздугуна, жарыктыгына, баардыгына салым кошкон бирадарларыбыздын өмүр ысысына барака пайыз берген, иштерине рыбажы берген, эки дүйнө маңыздуу, маанилүү жашоо насип кылгын. Аллахумма лакал хамд кама янбаги ли жалали вajхик ва азими султаник. О Аллахым, бири бирибиздин жакшыбызды ашырып, жаманыбызды жашырган, ынтымак, бири бирибизге күйүмдүү болгон, дайым бири бирибизге боорукерлик кылган салих эл журт кылгын. Аллахым, ынтымакчылыгыбызды түбөлүк кылгын. Аллахумма робба тақаббал минна хадихи да'вата иннака антас самиул алим бирахматика я архамар اغفر لي ولوالدي وللجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. О Аллахым, о жараткан эгам, ушул окулган улук аят каримадан пайда болгон. Аллахым, биз туткан орозо, окуган айт намаз, окуган таравих намаздарыбыздан пайда болгон соопторго баардык өтүп кеткен калмака момун мусулмандар, ошолордун катарында ата энелерибиз, жалпы ушу Калматайдан өтүп кеткен ата бабаларыбыз, жакындарыбыз, чоң ата, чоң апа, ака ука, бизден мурда өтүп кеткен баардык маркум, маркумалардын рухтарына багыштадык. Аллахым, ахиреттерине абад, жайларын жәннаттан кылгын. О Аллахым, өткөндөрүбүздү, айрыкча ата энелерибизди дайым эстеп, аркасынан Куран окуп, сообун багыштаганга бизге илхам бер, кайрат бер. О Аллахым, ата энелерибизди, өткөндөрүбүздү эстен чыгарып койгон, Куран окушка убакыт таппаган, Куран окушту билбеген шордуу урпак, шордуу парзент болуп калыштан өзүң сактагын. О Аллахым, биз тирүүлөрдөн барып туруучу Куран, жакшы иштер, жакшы амалдардын сообунан өткөндөрүбүздү, ата энелерибизди, Аллахым, өксүк кыла көрбөгүн. Аллахым, кыямат күнүндө өткөндөрүбүздүн алдында, ата энелерибиздин алдында жүзүбүздү жер каратпагын, жүзүбүздү жарык кылгын. О Аллахым, хусусан, айрыкча Жамшит абабыздын дагы рухуна багыштадык, ахиретин абад, жайыны жәннаттан кылган. Мына ушул мечитте окуган ар бир адамдын окуган намазына, кылган ибадаттарына, дуаларына ушу Жамшит абабыз дагы шериктеш кылгын. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رشدا. اللهم رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. Аллахым, я Парвардигара, баардык дүрүт, салаваттар, саламдар пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга болсун. Аллахым, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын шапааты колдо болсун, баардыгыбызга насип кылгын. Аллахумма рабба тақаббал минна иннака анта. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Айтыңыздар маарек болсун, урматтуу жамаат. Асан, айтыңыз маарек болсун, ака. Айтыңыздар маарек болсун. Айт маарек болсун. Айтыңыздар маарек болсун, ака. Айтыңыздар маарек болсун. Манышка айтыңыз, ака, Аллахым ыраазы болсун. Айтыңыздар маарек болсун. Айт маарек болсун, ака. Райымжан ака, айтыңыздар маарек болсун, ака. Мусака ака. Айтыңыз маарек болсун, ака. Аллах ыраазы болсун, ака. Насыр ака, айтыңыз маарек болсун. Айтыңыз болсун. Айтыңыздар маарек болсун, аға. Айт маарек болсун, ака. Жаратканга жакын экен Айт байрамы асыл экен. Курман чалсаң, кутуласың Балелерден башың эсен. Жаратканды унуткандын Жан дүйнөсү жакыр экен. Кулдугу бар, сыймыгы бар. Кыргыз эли баатыр экен. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Ала тоосу бийик болуп, Көкүрөккө үмүт толуп, марек болсун айтыңар деп, Ак батасы тунук болуп, Улуулары урмат кылса, Кичүүлөрү сыйлык болуп, Кылымдардан келатабыз, Кыргыз деген улут болуп. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. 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 Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун.